Ассалому алейкум, туугандар! Бутырский метродогу мына Барс брендке келип калдым. Мындан дагы бир ошо 2-3 ай мурун келип тартып кеткен элем, туугандар. Бул жер жабылып атыптыр. Полный кийимге, баардык кийимге скидка дейт, туугандар. Могул жерде турган курткалардын баардыгы, ушуларга скидка болуп атыптыр. Могуларга дагы курткалар 3200дөн дейт. Тандаганыңыздар. Эски баасы ошол 4,5, 6000ден, 4500дөн сатылган экен. Джинсы шымдар, туугандар, 2000 рубльдан экен. Өзүм мына куртканы алдым. Мен дагы куртка ала элек болчумун. Куртка алайын деп ошол жерге келсем, ушундай распродажа болуп атат деди эле, ушуну алдым, мындай цветте. Плюс могул үстүмө кийип турганды алдым, туугандар. Анан кийин мыналар 1500дөн, ал үстүндөгүлөр болсо 2000 рубльдан. Так, мыналар жылуу спортивка шым десеңиздер, мондай манжети менен, туугандар, утепленный, мондай пол классика шымдар. Модон да карадан бирөөнү алдым, туугандар. Ичини көрсөтөйүн, мынакей, видеодон көрүнүп атабы? Жылуураак, туугандар. Курткалардын баасы могул жерде эски баалары жазылып турат: 4200дөн, 3200. Так, могул 6200, 6200дүк дагы 3200дөн экен. Бул жагында ошол моундай капюшону менен кааласаңыздар, тиякта барсеткалар турат. Анан могул Линингдин оригинал кроссовкалары, булар канчадан? 4,5дан, э, 4,5дан экен, туугандар, оригинал. Короче, бутуңар тердебейт, сасыбайт. Бир жерге кирсеңер, нормально чечип туруп, смело кире бересиңер. Андан кийин, туугандар, мына өзү да кийип жүрөт, өзү да кийип жүрөт экен. Так, мен айтпай калдым, ошол айта турган нерсе: 3200дөн баардыгы, баардыгына эле акция. Магазин сатылып атат экен метро Бутырскийде. Телефон номерин, адресин да экранга жазып коем. Түшүнбөгөн суроолор болсо, чалып, жазып келсеңер боло берет, туугандар. Инстаграм бар, инстаграм бар, инстаграмда экранга коюп коем, туугандар. Мындай дагы шымдар бар экен, өзү дагы кийип жүрөт. Мен могуну алдым, кандай жарашат экен, жазып койгула. Мындай классика куртка алам десеңер, бизнеске дагы мындай дагы турат. Ошол, туугандар, келе бересиздер. Метро Бутырская, төртүнчү выход, торговый центр «Зеленый». Бул жагында Яндекстин офиси бар. Машинаны ошол жерге смело кое бересиңер, чыгып кетип атып туруп, 50 рубль төлөп туруп, чыгып кете бересиңер. Болбосо мен кодун жазып берем, бесплатно 2 саат бесплатный паролдор. Келип атып звонок кылып койсун. Келип звонок кылып койсун, мен 2 саат бесплатный паролдорун айтып берем, кодду. Ошол, туугандар, келип атып ватсаптан бир чалсаңар эле, код айтат, 2 саат бесплатный экен, келе бересиңер. Мынакей, туугандар, келе бересиңер. Мына жерде өзүбүздүн туугандар дагы келип, арзан экен деп кийип көрүп атышат. Бир сыйра дагы бир көрсөтөйүн. Мынакей, жигиттер жумуштан чыгып, жумуштан чыктыңарбы, жигиттер? Келе бересиңер. Ушинтип үйдөн чыксаң, машина ысык деп кой, а машинаны жүргүзүп коесуң, алла де, ачыл, жигер. Чыксаң эле ысык, күйүп турат жаныңан. Бисмилла, ысып калыптыр. Печка бирде турат, нормально. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Болот каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү, туугандар, достор, амансыздарбы? Азыр басып келип атып, Яндекс жандырдым эле, че то коэффициент бар. Саат 5:07 өттү, 12-декабрь. Фон өзгөрүлүп калган сон бекен? Так, коэффициент жанып атат, 0. Саат кечки 6, ишти баштайлы эми. Бүгүн эч кандай болот экен? 6 болсо, кичине иштеп келебиз эми, көп эмес. Машина жүрүп турат, кандай кылабыз? Мына ключ көрүнүп атабы, көрүнбөй атабы? Саазын жаныңдан болду, ушу менен айдап кете бересиң. Мына азыр аварийка иштейт. Начать запись. Есть новое видеонаблюдение за припаркованным авто. Для его просмотра откройте галерею. Да, кеттик анда, туугандар. Начинает запись. Линияга коелу деп, путевой жазып алайын мен. Саат 6 болуп калыптыр. Анан линияга коелу. Кайдан жүрүп бир өзүңө кабылдым мен, капысынан ак сүйүүгө багындым мен. Күн нурундай жаркыраган жамалыңды күнү бойлоп, түнү эстеп сагындым мен. Сен айландың сүйүмдүн бир жомогуна, сүйүү деген жүрөктөрдүн коногу да. Бакыт издеп бир кемеде сүзүп келдим, сүйүм менен сени салып обонума. Жашайсың сен жүрөгүмдө, ырларымда, башкасына көңүлүмдү бурбадым да. Москванын центри эмес, мындай эле көчөлөрү пробка го. 10 минутада таштадым 526га. Эмне дегени бул? Коэффициент 9 балл дейт. Мага карап койгула, ё-моё, ишке чыккым келбей, өзү атайын кеч чыктым эле да, бирок 6да таркабайт да, 9дан кийин пробка кайтат. Күндүз иштегим келбей атат да негизичи. Түндө, түн бир маалга чейин иштебей атам, ошо 1-2ге чейин эле иштеп атам. А так кетип калып, узак 3кө калып кеттим болот да ошолчу. Так, күндүзү коэффициентти нормально жандырып бербей атат. Нормально жандырса, пробкага ыраазы болуп иштей бересиң. Коэффициент жок, пробкада тургум келип иштебей да, иштегим келбей атат. Кичине коэффициент жанса, анан чыгам деп, жаңы чыкканында линиядан чыга элекмин, заказ бербей атат. Мына жигар встречкага айдайм дейт го. Такси окшойт, айттым го, такси да. Эмне, кете берсе, кийинки заказ күтөбүз. Анан мынаны Барстан алдым, туугандар. Жаман удобный экен таксигечи, жеңил, нормально. Мына жер мынтип жабып турат, сыртка түшкөндө мындай кылып тамакты бугуп аласың, нормальный тема экен. Мына курткасы, кечээ көрсөттүм го, жана көрсөттүм го видеонун башында, ошол куртка күрөң цветте. А бул ушул сонун экен. Барска барып кийин кеткиле, а мен кеттим ишке. Заказ алсаң, сөзсүз неме болуп атат да, убактысы узарып кетип атат эмнегедир. 35 мүнөт көрсөтөт, 40 минутта көрсөтөт, сен бир саатта таштайсың. Эмнеге? Себеп пробка нормальный болуп атат. Мына бир саат, мага 40 минутта көрсөткөн. Бир саатта мен 1173кө келдим, жолдо ожиданиясы менен ошо 149 рубль. Бул экинчи заказ болчу. Поддержка сразу жазды, бул промокод приоритетке берет. Болду, болбоду, приоритетке. Кана, эми мынаны мен эмне кылам дейм да. Мына приоритеттичи, будан менде эко да, жигар. Мына. Мен приоритетти эмне кылам дейм да. Яндекс мындай акыркы убакта оңойчулук менен промокод бербей калды эркекче. Даже бизнестеги братандар дагы ала албай атат. Мурун жөн эле жазып эле 3 саатка без комиссияга алып койчу элек, азыр кечирип кой, жигер, болуп атат. 1 саат промокод берет. Даже өткөндө мага салонго кусуп койгон бербей койду там беришке. Бияктан мынтип нерв болуп атсаң, дворник арчып атат деп, мынантип калып кетип атат. Бул эмне кылса болот эми, эмне кылып атасыңар? Былтыр мен Соляристе кыйналган эмес элем, мына да че-то мынтип тоңуп калып эле. Өткөндө 2300гө дворник салдым, ал да тоңуп калып атты. Барсам, мына дворник жакшы, тоңбойт деди эле, 1500ге берди. Зимний, жабык четтери, ал деле тоңуп калып атат. Мынантип кандай дворник салсак болот, эмне кылат? Комментарийге сөзсүз жазып койгулачы. Линиядан чыктым эле, кайра линияга коюп койдум. Эми заказ, эки заказ таштадым. Коэффициент кыйраткан, коэффициент жок. Налыба болот, ишти кыл. Налыба деп жазбагыла, мен налыбай атам, просто атайлап атам. Эми ушинтип өзүң өзүң кызыктырып, өзүң өзүң алдап коюп, өзүң менен өзүң сүйлөшүп коюп иштеп жүрө бересиң да. Эмне кыласың башка? Өзүм экөө сүйлөшүп коюп, бири бирибизди алдап коюп, пробкада зеригипчи. Арт жактан звук чыгып атат. Артка аман жатырмын, өлгөн окшойт мен ошо деп звук чыгып атат да. Эми жаңы жылга чейин иштеди, бир январдын 5ине чейин. Январдын 5инен кийин анан машинаны жасашты көрсөтөбүз, анан ошондо оңдойбуз, кудай буюрса. Ага чейин пока эч нерсесин карабай, эптеп айдап жүрөлү, жасап, нарак барак кылып, оңдоп, ошондой кылабыз. Бул сайрайт сагынычтын бутагында, элесиңди боорума кысамын да. Кара көзүм көрүнбөй кайда кеттиң? Өзүң болчу жан эркем кучагымда. Кара көзүм көрүнбөй кайда кеттиң? Өзүң болчу жан эркем кучагымда. Кайдасың сен, ашыгым? Сени издедим, жашыдым. Туптунук карашың, сенин ыйык затыңды эңседим го. Тагынганда ак маржан, тагынганда ак маржан талашыгы. Туугандар, Эгерде ким жакшы парк издесе, биздин паркка кошулганы чакырам, туугандар. Парктын проценти 2%, акчаны проблема жок, любой время чыгарып ала бересиңер. Паркта, кудай буюрса, ай сайын розыгрыштар болот. Номерлерге жазсаңыздар, WhatsAppка жазсаңыздар, кошуп коебуз, чогуу иштешебиз. 1.86 менен дейт го, 38 километр дейби. Каягына барат бул эми? Базар жок. Королев жака келип калдым, туугандар. Королев, 1 саат 11 минутада келдим. Ушунча эле көрсөткөн, нормально эле. Саат 11 болуп калды. Эсеп кылдым, 2832 рубльга келдим. Секин пайжалан басып коелу эми, башка эмне кылабыз? Центрге башка жол жок. Анан немени айтып коеюнчу, коэффициент жок го, жигер. Но мен кээде паркты чыгарып калабыз да, реклама кылыпчы, таксопарктарды жана аренда бергендерди, анан башка нерселерди чыгарып калсак, жазып калышат да: «Бул парк болбойт, ал парк мындай». Анан антип жаза бергиле, мага баары бир. Кече жазсаңарчы, просто ошол жерге мен кийлигишип кеттим да, менин атым кирип кетип атат. Ал ценаны мен койбойм да, просто ал тартып бер деп атат, мен тартып атам, сунуштап атам. Сенин желкеңе мен жетелеп, «Мына машинаны ал, мына машинаны мини» дебейм го мен, чынбы? Мынага отур, жетим, ушундай сөздөр чыгып кетет да. «Иште мынада» дебей атам го. Мына жерде мына машина бар экен, мындай, кимге условия нормальный болсо, ал мин, жок болсо жок, бар, башкага бар деп атам да мен. Анан ага карабай эле пул берсе тарта бересиң, андай кыла бересиң. Өзүм билем эмнени тартышты, эмнени сүйлөштү, эмнени жешти дегендейчи. Кээде жана өзүңүн атыңа сөздөр келип кетсе, анан жиниң келет да. Анан менен жакшы сөз угабы, мен да жооп жазып коем дагычы. Менде дагы кичине көңүл деген нерсе бар, чынбы? Бар. Көңүл бурбайм ага, мага баары бир деп элечи эми кээде да. Ошого ондой жөн эле койгула де. Айттыңбы, ол паркка эле айтып кой, мага мени тийиштирбей эле кой. Ошол эмне, эмне айланып атам сүйлөнүп. Ошон үчүн бир алып береличи, жакшы сөз болду. Чынында, туугандар, мен только сунуштайм. Ме, мынаны айда, мынаны мин, мынаны кий, мынаны же дебейм. Кел, көр, ошол эле. Мен деле эмес, мисалы, мен ошол жака чейин парк тартып жүрөмбү, орустукун, тактикин, башканыкын, өзүбүздүкүлөрүн тартып жүрөм. Бир адам мындай мактап, жакшы адам жазганын көрө элекмин да. Башка жанымда шерик, мындай ака ука достордукун деле, башка блогерлердикин деле ушундай жазышабы десең, каякты жок. Ал жазган адамды сураштырсаңчы, мисалычы, ал такси кылбаган адам да, бир жерде стройкада же башка жерде иштеген адам жөн эле жазып коет. Анан аны окуйт, башка бирөө окуйт да, анын психикасы бузулат. Ажаланбасын, кетип атабыз. Ошону айтып коеюн дедим. Ушуну ичим мындай айтам, айтам деп эле айтпайм, айтам, айтам деп эле айтпайм. Мына бүгүн бир жарылдым, бир айткым келди. Жаза бере, ал паркты миң жаман да, көтөрүп чап, эркекче буу кой, мени кошпой эле кой, мен сунуштап атам. Азыр дагы келип атсам, ошо смс келди: «Жаныңдан Доброслободская» дейт да, 34 километр, 55 мүнөт дейт да. Жигер, алам да, алдым да, кеттим ошентип Москвага. Ошол эле, туугандар. Мен силерге, силер мага болбогула. Көзүң кыса берет экенсиң дейт. Көзүм кысам, көтүм кысам. Кеттик. Махаббаттын ийре күчүн алды эле, эки жашты табыштырган жүрөгүм. Асыл арман той үстүнөн алды эле, куттуу болсун эки жаштын тойлору. Той үстүндө таттуу гүлдөр, таттуу гүлдөр, жаш жубайлар, жакты гүлдөр, жакты гүлдөр. Ат салайлы, биз бийлейли, биз бийлейли. Таң атканча, таттуу гүлдөр, таттуу гүлдөр, эй! Адырдагы беш терек ай, беш терекке суу керек ай. Бизге окшогон жигитке ай, орто бойлуу кыз керек ай. Ашкара башкара кашкараң ай, казанда кайнай чүчпараң ай. Ушундай жыргал тойлордон ай, бийлегиле жигит кыз балаң ай. Бийлеп кой, бийлеп. Hey! Hey, кана, кана, кана. Махабаттын гүлү күчүн алды эле. Куттуу болсун эки жаштын тойлору. Берген заказын алып атам, чиркин, берген заказын. Линияга коелу. Чыгып койгон элем. 21 минутага 824 рубль. 12ден кийинкисин эми кошулат экен. Жатам, жигер, бергениң алам. Центрге кирип барайынбы? Так. Чыгайын дагы. Центрге кирип барайын дагы, Белорусский вокзал жака барып туруп заказ алайын. Жерден без коэффициент алгандан көрө. Чынбы? Чын. Анын үчүн мындай кылабыз дагы. Мына жерге басып туруп поехать басабыз. 14 мүнөттө жанынан азып өтөм анда. 10 мүнөттө кирип барсак, нормальный заказ алып чыгып кетебиз, Кудай буюрса. Красногорскийге келип калдым. Жерге токтоп туруп заказды жабайын да. Көз жаман болду бирокчу. Жана көздү кысам деп аттым эле, бир жолу кысылып калды го. 25 мүнөттө 1090го. Короче, келип аткам. Охотный ряд жактан заказ алдым. Ошол жерден өтүп кетип атып, жолдун ортосунда эле машиналарды коюп алып, жана ремонт кылат го. Сварка кылып атыптыр. Жана сварка кылганда дагы жана айылдагыдай кичинекей эмес да. Жана немеси сварка ал өтө көп чыгып атты да. Рульдай да чоңдугу чоң чыгып атты. Мына колум каякта турду билбейм. Ушинтип тосподум да. Рульду кармадым да, оң колум эмне кылып атты. Короче, мынтип туруп алып качтым. Ошондо да көздү алып койду да. Азыр көз кичине жаштанып атат. Ооруп атат го. Башка төбө баштады го чё-то. Же меники калп эле болуп атабы? Сварка сразу тебей теппейби? Көздү ала албайбы сразу? Ал жерден өттүм, уже көз нетип ала баштады да. Жанагындай эмне деп коет? Чылпактап коебу, уже чылпакташып боло баштады. Ооругансып, жаш чыгып, чылпак болуп, чё-то баштап ооруй баштады. Сварка алганда ушундай болобу көз, а? Где-то бир 4-5 секунд эле алды деп. Өтө багында жалыны көп болуп атты. Ушул эле жетпей атты эле мага. Ах, баш ооруп атат. Саат канча болду? 1:16 өтүп калды. Үйгө айдай берет окшойм. Чё-то баш ооруп, ох, көздөр да ооруй баштады го. Бир сварка көздү алып койду го. Кеттик эми Москваны карап, домойду басып койдум. Акыркы заказ таштадым, туугандар. Үй жака жакын жерге келип калдым. Эки заказ майдаладым. Майдаламыш 600, 700дүк. Так, 20 минутада жабыл, жигер. 688. Үйгө канчада барабыз? 11 минутада. 11 минутада үйгө жетет экенбиз. Секин үйгө айдай берейинчи. Баш ооруп атат. Көз ооруп атат. Ооруп атат. Саат 2:30 болуп калды. Кирип дем алайлычы ана. Чё-то өзү 1-2 күндөн бери баш ооруп, грипп болгонсо бир нерсе болуп атат. Силер да ошондой болуп атабы? Көп эле ооруп атам, ооруп атам дейт го. Так, какты болду. 204 километр жүрүп коюпмун, 205 километр. Машина жүрүп турганда 8 саат 20 мүнөт болуптур. Саат 2:30 болсо, ошол 3 саат болду элек да. 8 саат деп барайын. Кийинки видеолордон жолукканча анда, туугандар, аман болуңуздар. Ассаламу алейкум. Тынч болгула. Жакшылыкта, аманчылыкта, тынччылыкта жолугуп жүрө берели. Каналга каттала элек болсоңор, подписаться кнопкасын басып туруп, видеого бирден лайк басып койгула. Мен жакшы уктайын. Ассаламу алейкум. Адырдагы беш терек ай, беш терекке суу керек ай. Бизге окшогон жигитке ай, орто бойлуу кыз керек ай. Ай жеңелер, айда жеңелер, аппапакай аппак шай жеңелер. Ай жеңелер, айда жеңелер, аппапакай аппак шайыр жеңелер. Кара Шергаз, жеңелердин урматына бир Шергаз бийлеп берип койсун.